Hey, salam aleyküm, kandaysıñlar, Mike Tyson'dar. Barıñlar Lichka Altaylı giveaway degeniñ ne ola dep sürüp otsıñlar go. Az men silerge tüşündirip berem ha. Hey, hüküm kelçi. Hey, короче, мурун гифтерди даң-даң этирөлү бир айнын ичинде бүтүрүп койчулук го. А мунусун жарым жылга 6-9 бириге болуп туруп масштабный гиф кылалы деп чечтик да, короче. Всё-всё, апа, чөмөм. Короче, жарым жылдын ичинде биздин гифте 12 автоуна үйгө керектелүүчү буюмдар, соткалар, телефондор, тяктар, бяктар, короче, мне олянын барын ойнотобуз сиздер үчүн. Ошон үчүн баарыңар даяр болуңар. Апа, неле кайра-кайра эле как кылып отсуң? Тазалап отсуң го? Алтайдын ичинде биз силердин подписчиктерди 200 миңге көбөйтүп беребиз. Бул өтө масштабный гиф болот. Анткени 6-9 тең миллионниктерибиз. Район алайып кечинде, гуляйт этип из центрде.